Ой көргөнмүн хиджаб салынгандарды. Хиджаб кийип алып, бетин жаап, бетин боёп, көтүн ачып тамеки чегип, эмне Кудай барбы? Эгер бар болсо эмнеге көрүнбөйт? Эмне үчүн бизге жардам бербейт? Аллахтын колунан баары келет дейсиңер. Жок дегенде нарештелерди сактап калбайбы, авария кылбайбы? Бул дүйнөнү Аллах жараткан, баарын кылат, баарын айта алат деп айтасыңар. Эмне үчүн дүйнөдөгү баардык адамдарды намаз окутуп койбойт? Ой көргөнмүн хиджаб салынгандарды. Хиджаб кийип алып, бетин жаап, бетин боёп, көтүн ачып тамеки чегип, моодагы сүрөткө түшүп жатышат. Эмне Инстаграмда ушинтип жүрүш керекпи эмне? Ай кой чайланайын, жакшы эле жүрсө болбойбу? Мына мен динге да фанат болбойм. Күнөөмдү жууп да намаз окубайм. Тияка да баспайм, бияка да кошпойм. Жүрөгүм таза менин. Ай кой чайланайын, жакшы эле жүрсө болбойбу? Мына мен динге да фанат болбойм. Күнөөмдү жууп да намаз окубайм. Тияка да баспайм, бияка да кошпойм. Жүрөгүм таза менин. Шамдок ТВ. Ассаламу алейкум, урматтуу Шамдок ТВ каналыбыздын көрүүчүлөрү. Мына дал ушул сыяктуу ой жүгүрткөн адамдар арабызда өтө көп. Өзүңөр баарын угуп өткөндөй, бул адамдар жөнөкөй адамдар эмес сыяктуу. Мындай адамдар дүйнө жүзү боюнча эң акылдуу адамдар сыяктанат. Ал эми молдолор, мээси жок келе соолор. Зээриккенинен эмне кылаарын билбей калып, динге фанат болуп кеткендер деп ойлошот. Булардын көзү бар. Анткени булар хиджаб кийгендерди көрүп эле жүрүшөт. Хоронуп алып, эмне кылып жатышкандарын, моода кылып сүрөткө түшүп, тамеки чегип жүргөндөрүнүн баарысын көрүп эле жүргөн үчүн ушунун баарын айтып жатат. Анан кантип буларды дүйнөдөгү эң акылдуу адам деп ойлобойбуз? Мындай адамдар баарын туура кылат. Өз айткандай, динге да фанат болбойт. Күнөөсүн жууп, намаз да окубайт. Орто жолдо, анткени жүрөгү таза. Баарын туура кылып жашайм деп ойлойт жана ошого ишенет. Мындай адамдар Аллах Тааланы жок деп эсептешет. Анткени Аллах Таала көзгө көрүнбөйт деп айтылат. А булар болсо Аллах Тааланы көзү менен көргүзү келет. Көргөн көздөрүнө гана ишенгиси келет. Акыйкатты көздөрү менен издешет. Ал эми ким Аллахты көзү менен издей турган болсо, анда тез арада адашат. Ал эми акыйкат кайда? Акыйкат мына бул гүлдө. Азыр сиз роза гүлдү көрүп турасыз. Бирок ушул гүлдүн сабагындагы тикенге көңүл бурдуңузбу? Жок. Эми караңыз. Акыйкатты мына ушул жерден көрүүгө аракеттенеле. Бул гүлдүн сабындагы тикендерди Аллах эмне үчүн жаратып койду? Албетте, гүл өзүн коргонуусу үчүн жаратты. Ал эми жемиштерди карап көрөлү. Кайсыл гана жемиш болбосун, биз болгону жемиштин өзүн эле көрүп, башкасына маани бербейбиз. Бирок бул мөмөнүн сыртындагы оролгон чел кабык эмне үчүн оролуп турганына ой жүгүрткөн жокпуз. Албетте, бул ар бир мөмөнүн чел кабыктары бекеринен жаратылган эмес. Кандайдыр бир зыяндуу нерселерден, зыяндуу нурлардан, мөмөгө зыян берүүчү заттардан өзүнүн мөмөсүн коргоо үчүн жаратылган. Ошол үчүн чел кабык менен сыртынан корголгон. Буга мисал, азыр сиз жөнөкөй эле алманы алыңыз дагы, анын сырткы кабыгын аарчып туруп 5 мүнөткө коюп коюңуз. 5 мүнөттөн кийин ошол алманы карап көрүңүз. Эмне болуп кеткенин өз көзүңүз менен көрөсүз. Мына көрсө ушул жөнөкөй чел кабыкты Аллах Таала бекеринен жараткан эмес экен. Кой, ушул мөмө көпкө сакталсын. Өзүнүн ширелүү даамын, кооздугун жоготпой сакталсын. Бул мөмө
пендем үчүн азык деп адамзатына кам көрүп турганын көрүүгө болот. Ал эми ушул эле алманын дарагында дагы бир акыйкат өзүнчө жатат. Аны биз кантип көрөбүз? Бул дарак Аллахтын буйругун так аткарат. Анткени Аллах бул дарактарга буйрук берген. Байкасак, жыл сайын жаз келгенде көгөрүп, жанданып, жашылдана баштайт. Жай келгенде гүлдөп бүдүр байлап өнөсүн төйө баштайт. Ал эми күзүндө даяр болуп, ширеси толуп, бышып калат. Ал эми кыш келгенде кайрадан дарак куурап, соолуп өлүп, жансыз абалга келет. Мына ушул бир эле даракка Аллах Таала кандай буйрук берип койгон? Ушул бир эле дарак Аллах Тааланын берген мыйзамын ар бир жыл сайын өз мезгилинде, өз убактысында милдетин так жана даана аткарып келет. Эми ушул дарак Аллахтын мыйзамын бузуп жатабы? Канчалаган кылымдар бою ушул дарак Аллахтын мыйзамын бир жолу буздубу? Же кышында гүлдөп, жайында мөмө бербей коюп, башаламандык жараттыбы? Туура эмес ката кетирдиби? Жок, бул дарак дагы Аллахтын бар экенин далилдеп, канча кылым өтсө дагы өз убагы менен Аллахтын буйругун так жана даана аткарып келүүдө. Мына аял затына оронуу эмне үчүн пайда, канчалык деңгээлде маанилүү? Мына бул роза гүлдөрдүн арасынан эң бир кооз көркөмү ушул роза гүлү. Роза гүлү да өзүнүн ажайып кооздугун жоготкусу келбейт экен. Башкалардын да кол тийгизүүсүн каалабагандай жолосоң саям деп коргонуп тургандай туюлат. Жер жаралгандан бери канча убакыт өтсө дагы бул жөнөкөй эле бир роза гүлү дагы Аллахтын коргон деп берип койгон белегин, мыйзамын өз убагында так аткарып келүүдө. Мен дагы ушул убакка чейин эч бир көрбөптүрмүн роза гүлү өз билгенин кылып тикендерин чечип алганын. Демек, жараткан Аллах Таала роза гүлүнө тикендерди бекеринен берип койбоптур да. Жөнөкөй эле бир алма дагы бекеринен коргонуу үчүн чел кабык менен капталбаптыр да. Көрсө булардын пайдасы бар үчүн, өзүн өзү коргоо үчүн Аллах Таала жаратып коюптур да. Өсүмдүктөргө кам көргөн Аллах Таала адамзатына дагы ушундай кам көрүүнү каалады. Адамдар дагы ушул өсүмдүктөрдөй зыянга учурап калбасын, коргонуп таза болсун деди. Аял заты дагы ушул өсүмдүктөрдөй болуп, өзүн өзү коргоп, көркүн жоготпосун деди. Ден соолукта ар дайым таза, көрктүү жүрсүн деди. Мына ошондуктан жараткан Аллах Таала ыйык Кур'ан-ы Каримде оронуунун канчалык деңгээлде пайдалуу экендигин көргөзүп берди. А бирок кээ бирөөлөр бул жакшылыкты, Аллах Тааланын бул көргөзгөн жакшылыгын түшүнгүсү да келген жок. Жакшынакай эле көргөн көзү бар, бирок ошол көздөрү менен гүлдү карап турганы менен, гүлдү көрүп турганы менен, ошол көздөрү менен алманы көрүп турганы менен андагы акыйкаттарды көрө албады. Аллах Таала башкаларга берген көздү берди, бирок ал көздөр акыйкатты көрүүгө жарабады. Бул көздөр Аллахтын берип койгон жакшылыктарын көрүүгө жарабаган соокур көздөр болуп калды. Мындай көздөрдүн нуру соолуп калгандыктан жалаң гана жаман нерселерди көрүп калды. Оронуп алып, ушулбу хиджабыңар, ушулбу силердин диниңер, ушулбу силердин кудайыңар деген сыяктуу жаман нерселерди гана көрүп калды. Жашоодо жакшыны көрбөй, жаман нерселерди гана көрүп калгандыктан бир гана ошол көргөндөрүнөн мисал келтирип калды. Мындай көздөрдүн көзүнө хараптарды туурап жүргөн фанат болуп жүргөндөй көрүнөт. Булар көрө алышпайт, булар билишпейт. Аллах Таала адамзатына эрк берип койгонун. Каалаганыңды кыл, мен сени кыйнабайм.
Мен сени гүл сыяктуу, дарак сыяктуу жыл сайын кааласаң да каалабасаң да менин буйругумду так аткарасың деп мойнубузга жүктөп койбой, өз каалообузга, өз эркибизге коюп койгондугун билишпейт. Мунун сыры эмнеде? Эмне үчүн жараткан Аллах Таала адамзатын өз эркине коюп койду? Айлана чөйрөнү байкасак, ошол эле гүлдүн дагы өз эрки жок экен. Мага тикени жок, неудобный деп тикенин чечип өсүп албайт экен го ошол гүл. Ошол эле алманы карасак, ал дагы Аллах Тааланын буйругун кылымдар бою так аткарып келүүдө. Аллахтын коргон деп берген үчүн кабыгына сакталып бышып берет экен го. Анда дагы ушул адамзат үчүн азык болуп берет экен го. Бүткүл аалам Аллахтын буйругу менен айланып жүргөнүн карап көрөлүчү. Асмандагы күндүн дагы өз эрки жок экен. Күн өзүнүн өчөр убагына чейин, өзүнүн бүтөр мөөнөтүнө чейин Аллахтын мыйзамы менен жүрөт экен. Өзүнүн орбитасынан, өзүнүн жолунан 1 миллиметр дагы жылууга эрки да, укугу да жок экен. Өз жолунан чыкпай, өзүнүн убактысы менен чыгып, өзүнүн убактысы менен батат экен. Ал эле эмес ошол күн бүткүл адамзатына нурун, энергиясын тегиз чачыратып турат. Бул дагы бекеринен эмес. Себеби бүткүл тирүү жан күндүн нурусуз, күндүн энергиясысыз жашоосу токтоп, өлүп калмак эле. Ошондуктан күндүн милдети дагы өтө чоң. Жер планетасына дагы энергиясын тегиз чачыратып турат. Албетте, өсүмдүктөр өсүп, жалпы тирүү жандын баары күндүн нурунан энергия күч кубат алып туруусу үчүн. Мына бул күн дагы Аллах Таалага баш ийип, Аллах Тааланын мыйзамын так аткарып келүүдө. Ушул күн өз билгенин кылып, бир күнү чыгып, бир күнү чыкпай, бир күнү кечигип, бир күнү кечикпей койгон жок. Жолунан чыгып алыстап кетип да калган жок. Өз убактысынан 1 мүнөткө кечигип, же шашылып, эрте чыгып алган дагы жок. Анткени күндүн өз эрки жок. Аллахтын мыйзамына баш ийип, буйругун так аткарып жүрөт. Аллах адамзат үчүн ааламды жаратып, адам үчүн кызмат кылгыла деп буйрук берип, ааламдагы ар бир жаратылган нерсеге өз-өзүнчө милдет жүктөп, мыйзам киргизип койду. Эми карагылачы. Аллах адамга берген ырыскыны карагылачы. Жерге бир эле бүдүр дан таштай турган болсок, алдан сөзсүз түрдө өнүп өсүп чыгат. Жөн эле өнүп өсүп чыкпастан 10 эселеп көйүп берет. Бул дагы Аллахтын буйругу. Аллахтын жерге жүктөгөн мыйзамы. Аллах жерди көйүтүп бере турган сыйкырдуу завод сыяктуу кылып койду. Албетте, адамзат азык кылып жесин деп. Эми карагыла, бул жерде кимиси Аллахтын мыйзамын бузуп койду. Ошол жерге түшкөн дан өз билгенин кылып, өспөй койдубу? Же биз данды жерге таштаган кезде жер өстүрбөй жутуп алып жатабы? Же ошол эле күн өсүмдүк өспөй калсын деп энергиясын чачпай аянып койдубу? Мына көрдүңөрбү? Жаратылыш Аллах Тааланын берген буйругун так аткарууда. Адамзат үчүн, адамзаты ачка калбасын деп, ар дайым курсагы ток жүрсүн деп, баарысын адамга баш ийдирип койду. Адамга кызмат кылгыла деп буйрук берип, ар бирине мына ушундай өзгөчө милдеттерди жүктөп, мыйзам киргизип койду. Мунун баарысы Аллахтын бар экендигин, Аллахтын боорукер экендигин, Аллахтын чексиз ырыскы берүүчү экендигин кашкайып далилдеп турбайбы? Мына эмне себептен Аллах кээ бир адамдарды көзү бар сокур, кулагы бар дүлөй деп эскертти. Аларды эмне үчүн мындай сыпаттады? Ар бир жаралган нерседе ушундай Аллахтын кереметтери бар экенин көрө албаган сокур адамдар дагы бар. Мына
Нааразы адамдар жакшылыкты көрө албай жүрө берип, көздөрү гана эмес, көкүрөктөрү дагы сокур болуп калган тура. Бул нааразы болуп жакшылыкты көрө албай, жамандыктарды гана көрүп жүрө бергендиктен, бул адамдарды Аллах Таала Куранда мындай деп сыпаттады. Аллах алардын көкүрөк дилдерин, кулактарын мөөрлөп койгон. Ал эми көздөрүн болсо кара парда менен каптап салган. Алар үчүн оор азап бар. Демек бул адамдардын көздөрү көр болуп калган. Ошондуктан булар жамандыктан башкасын көрө албай жүрө беришет. Ошондуктан көздөрүнө дагы хиджаб кийгендердин, молдолордун эң жаманы гана көрүнөт. Дин жөнүндө толук түшүнүгү жок эле хиджаб кийип алгандар жана толук түшүнүгү жок эле даават кылып жүргөн молдолор гана көрүнөт. Тамеки чегип мода кылып жүргөндөр гана көрүнөт. Инстаграмда оозун боеп мода кылып жүргөндөр гана көрүнөт. Дүйнөдө өзүн жамандыктардан коргоп, жаман көздөрдөн денесин сактап, роза гүлү сыяктуу көркүн сактап жүргөн, жан деле, жүрөгү таза ыймандуу кыздарыбыз бар. Аллах Тааланын берген жакшылык экен деп оронуп жүргөн кыздарыбыз бар. Эң эле өкүнүчтүүсү, ушундай оронгон таза кыздарыбызды мындай адамдар көрө алышпайт. Көзүнө кара парда тартылган, көкүрөгү сокур адамдар эч убакта көрө алышпайт. Аллах Таала Куранда эскерткендей, мындай азаптар үчүн оор азап бар. Анткени Аллах Таала Куранда өзү эскерткендей, мындай адамдар, мындай нааразы адамдардын көзүнө кара парда тартып салган. Алар эч убакта эми жакшы нерселерди көрө алышпайт. Ал эми мындай нааразы адамдар эмне үчүн өзүнүкүн туура көрүшүп, башкалардын баарын акылсыз сезери эми түшүнүктүү болуп калды окшойт. Аллах Таала боорукер болгон үчүн адамдарды жаратып, азык-түлүк ырыскыны бут алдына төшөп койду. Өмүрүнүн аягына чейин жаратылыштын кызматын көрүп, каалаганынан азыктанып ичип жеп жашай алсын деп баардык нерсени адамзатына кызмат кылдырып койду. Аллах боорукер болгон үчүн асмандагы күнгө бербеген эркти адамзатына берип койду. Бак дарактарга бербеген эркиндикти, каалоону адамзатына берип койду. Аллах адамзатын жаратып, мына бүт аалам сага гана кызмат кылат. Баардык жаратылыш сен үчүн кызмат кылат. Ал эми сен адамзат каалаганыңды кыла аласың. Эмне кааласаң да өз эркиң. Кааласаң мына баарын ичип же. Кааласаң эс алып укта, кааласаң секир. Көзүң көргөн баардык нерсе сеники, баары бир гана сен үчүн жаратылган. Ушул жаратылган нерселердин баары тынымсыз өз убагында эс албастан Аллах Тааланын буйругун аткарышып, адамзат үчүн жаратылган. Анткени бүткүл ааламдын өз эрки жок. Каалаганын кыла алышпайт. Бир гана сен, адам баласы, өз каалаганыңды кыласың. Эч нерсеге бербеген эркиндикти мен бир гана сага бердим, эй адамзат. Аллах Таала адамды кыйнагысы келген жок. Бүт нерсени жаратып, ар бирине өзүнчө милдет жүктөдү да, адамзатты өз эркине, өз каалоосуна коюп койду. Эми эмне кылаар экен? Эмне кылаар экен деп сыноо үчүн өз эркине койду. Бул дүйнө убактылуу, ошондуктан мына сага деп Куранда жашоонун тартибин көргөзүп берди. Эй адам баласы, даарат алып жуунуп тазалан. Анткени дайым денең таптаза жүрөт. Бул сага пайдалуу. Андан соң намаз оку. Бул дагы сага өтө пайдалуу.
Аллах Таала адамга эмне пайда эмне зыян экендигин баарын билет. Мына ошондуктан жөн жерден адамзатына намазды парз кылган эмес. Өмүрүң өткөнчө оозуңа келгенди ылгабай жей бере турган болсоң, анда сенин ички организмиң бузулуп калышы мүмкүн, кыйналып калышы мүмкүн сенин ички организмиң. Ошондуктан адал оокаттар менен гана азыктан деп жараткан Аллах Таала ден соолукка зыяндуу нерселерди арам кылып, Куранда адал менен арамды ажыратып көргөзүп эле берип койду. Каалаганын өзүң билесиң дегендей өз эркине койду. Ойлоп көрсөк, бир жылда канчалаган тонналаган оокаттарды жейт экенбиз. Ал эми ичибиздеги ар бир организм күнү түнү жеген оокаттарыбызды майдалап бөлүп ажыратып, керектүү витаминдерди сиңирип, калганын чыгарып, өзүнчө бир чоң заводдой эле иш аткарышат. Жадага калса, темирден жасалган завод, фабрика, машина сыяктуу темир тезектерде эле эс албай тынымсыз иштей бере турган болсо, анда ысып, кыйналып күч келип, бузулуп калышы мүмкүн. Ошондуктан бир жылда бир жолу орозо кармап, тынымсыз иштеп келаткан организмди жок дегенде, бир жылда бир эс алдырып тазалап турсак, организм жыргап, эс алып, тазаланып, рахматын айтып, дагы да күч кубатын топтоп, чымыркана сергип, мындан дагы жакшы иштей баштайт. Ошондуктан оорубай, ар дайым ден соолукта жашасын, ар дайым бактылуу жашасын деп орозонун пайдасын көргөзүп, орозонун пайдасы бул дүйнөдө да, аркы дүйнөдө да пайдасын берет деп Аллах Таала орозонун пайдасын Куранда даана көргөзүп берди. Калганы өзүңдүн эркиң эй адам баласы деп өз эркине бош койду. Мындай эркиндикти периштелерге да берген эмес экен Аллах Таала. Анткени ар бир адамдын денесиндеги ички организмдеринин ар бирин бир периште кайтарат экен. Ар бир организмдин бир бөлүгүн бир периште иштетип, кайтарып, башкарып турат экен. Адамдын ар бир мүчөсүн бир периште башкарат экен. Бир эле адамдын денесин карап, иштетип турган периштелердин саны өтө көп экен. Аллах Таала ошол периштелерге ушундай буйрук берип койгон экен. Мына карагыла. Ушул адамдын бүт денесин, ар бир мүчөсүн кемчиликсиз өз убагында так иштетип тургула деп Аллах Таала периштелерге дайындап, аларга милдет кылып жүктөгөн экен. Эч айырмасы жок экен. Ал адам жакшыбы, жаманбы, Аллахты тааныйбы же тааныбайбы, ким болбосун, кандай адам болбосун, денесин күнү түнү карагыла деп Аллах Таала периштелерге буйрук берген экен. Жаман иш кылса дагы, күнөө иштерди жасаса дагы, таалыкпастан күнү түнү ар бир мүчөсүн карап иштетип тургула деп Аллах Таала периштелерге милдет жүктөгөн экен. Мына ошондуктан биздин ар бир мүчөбүз, ички организмдерибиз баарысы периштелер башкарып иштетип турат экен. Берилген мөөнөткө чейин, өмүрүнүн аягына чейин карагыла деп Аллах Таала ар бир адамдын денесине көптөгөн периштелерди дайындап койгондуктан, денебизди караган периштелер өмүрүбүздүн аягына чейин буйрук аткарып келишет экен. Мына карагылачы, Аллах Таала адамды кандай кылып жаратты? Аллах Таала өзүнөн кийинки эле улуулукту адамзатына тартуулап берип койгон экен. Периштелерди Аллах Таала нурдан жараткан. Алар таза болушат. Периштелер Аллахтын буйругун гана аткарышат. Периштелерде өзү каалагандай эркиндик жок. Аллах Таала периштелерге бербеген эркиндикти адамзатына берип койду. Карагылачы, адамзатынын даражасын.
периштелерден дагы жогору коюптур Аллах Таала. Өзү каалагандай жүрсүн, өзү каалаганын кылсын, өз каалоосуна коеюн деп адамзатын ушунчалык сыйлап, даражасын периштелерден да бийик көтөрүп: "Эй периштелер, адамга баш ийгиле, адамга кызмат кылгыла" деп адамды ушунчалык кадыр барктуу кылып жаратып туруп, каалаганыңды кыл деп адамды өз эркине, өз оюна коюп койгон экен. Эми мына карагылачы, Аллах Таала адамды канчалык бийик даражалуу кылып жаратканын. Канчалаган чоң ааламдар да, жаратылыштагы ар бир заттар да, асмандар, тоо таштар, бак дарактар дагы, биз дем алган аба, ай, күн, жылдыздар дагы, булуттардан тартып ар бир тамган жамгыр тамчысына чейин Аллах Таалага баш ийип, Аллахтын буйругун гана аткарышып, бир гана адам үчүн кызмат кылып келишет экен. Жараткан Аллах Тааланын ааламга орноткон мыйзамы, жылдыздар, ай, күн, планеталарга, жер жүзүндөгү жаратылыш, мунун баары Аллахтын мыйзамынан чыкпай, өз жолунда, өз убагы менен айланууда. Жаратылыш өсүмдүк адам үчүн кызмат кылып келүүдө. Бул макулуктардын баарысы кыяматка чейин өз милдеттерин, Аллах Тааланын берген буйруктарын таптак аткарышат. Ушул Аллахтын берген эң чоң неематтарын, кадыр баркын билип жатабы адамзат? Эч кимге бербеген эркиндикти, кадыр баркын билип жатабы? Эркиндикти кандай пайдаланып жатат адамзат? Эч кимге бербеген эркиндикти адамга берип койду. Ал эми адам ошол эркиндикти кандай пайдаланып жатат? Эркиндик тартуулап убакыт берип койду. Ушунун баарын көрүп билип туруп, анан кантип жаратканына ыраазы болбой жатат адамзат. Көрсө мен ушунчалык улуу турбаймынбы? Көрсө менин даражамды атайын Аллах Таала бийик койгон турбайбы? Көрсө мени бактылуу болсун деп баардык жаратылышты мага баш ийдирип койгон турбайбы Аллах Таала? Баарын мен үчүн жараткан тура деп адамзат баркын сезип Аллах Таалага ыраазы болуп жатабы? Аллах Таалага ыраазычылык билдирип намаз окуп ибадат кылдыбы? Көрсө мени себепсиз жаратпаган экен да, көрсө мен ушунчалык маанилүү экем да деп өзүнүн жаратканын бир эстеп ойлондубу? Жараткан Аллахын тааныдыбы? Жараткан Аллах Таала жөнүндө ой жүгүрттүбү? Аллах Таалага ыраазычылык билдирдиби? Жараткан Аллахынын кандай экенин таанып, рахмат деп башын бир жолу болсо дагы ийип таазим этип койдубу? Жараткан Аллах Таалага ыраазычылык билдирип таазим этүү бул намаз. Жаратканын Аллах Тааланы эстөө бул намаз. Карачы, мени канчалык деңгээлде жараттың эй Аллахым? А мен болсо өзүңө бир жолу рахмат деп кайрылдымбы? Ыраазычылык билдирип намаз окуй алдымбы? Деп адамзат өзүнө суроо бердиби? Чындыгында Аллах Таала эч кимге зар эмес, эч нерсеге муктаж эмес. Аллах Таала эч бир нерсеге муктаж эмес. Аллах Таала бүткүл ааламдын жаратуучусу. Аллах Таала жаратуучу. Аллах Таала адамдын намазына муктаж эмес. Адамзат намаз окуп Аллах Таалага кыпындай да пайда келтире албайт. Адам намаз окуп кыпындай да пайда бере албайт. Адам намаз окуп кошунасына да пайда бере албайт. Адам намаз окуп өзүнө гана пайда бере алат. Аллах Таала билет адамга эмне пайда, эмне зыян. Ошондуктан Куранда баарын көрсөттү. Куранда бул жашоонун тартибин жазып берди. Пайгамбарлар аркылуу баарын көрсөтүп берди. Мына
Жакында өсүп чыккан чөптү кара. Ал чөптө бир чоң белги бар. Асмандагы жылдыздар, планета, күндү кара. Аларда да чоң белги бар. Ааламдагы бүт тирүү жандыктарды кара. Жаныбарларда чоң белги бар. Өзүңдүн бүткүл дене мүчөңдү кара. Аларда бир чоң белги бар. Баары өзүнүн өзү жаралып калган эмес. Ушунун баары өзүнүн өзү бир мыйзамды так аткарып келе жаткан жок. Жакшылап байкасак, булардын ар бири өзүнүн тартибинен чыкпай, кандайдыр бир улуу буйрукту аткарып жүргөнүн көрүп турабыз. Мына ушунун баары Аллах Тааланын бар экендигинин белгиси. Аллах өзүнүн бар экендигин билдирүү үчүн ушул көзгө көрүнгөндүн баарысын жаратып, аларга мыйзам киргизип, аларды баш ийдирип койду. Ал эми Аллах өзү бул жашоодо көзгө көрүнбөйт. Анткени бул жалган жашоо. Аллах Таала аркы дүйнөдө гана, чыныгы жашоодо гана, бейиште гана көрүнөт. Себеби бул жашоо өзү сыноо жашоо. Адамзаты дагы сыноо үчүн жаратылган. Бир гана сыноо үчүн. Эгерде Аллах Таала көзгө көрүнгөндө, анда бүт адамдар кааласа да, каалабаса да, робот сымал намаз окуп калышат эле. Анда сыноонун маңызы болбой калат эле. Аллах Таала кааласа, бүт адамдарды тикесинен тизип туруп намаз окутуп коет эле. Эгерде бизди өз эркибизге койбой, ошол эле планета, күн, дарактар, периштелер сыяктуу буйрук аткартып койгондо, мыйзам менен намаз окутуп койгондо, анда сыноонун айырмасы жок болуп калмак. Сыноонун маани маңызы жок болуп калмак. Сынап көрүүнүн маңызы болбой калмак. Мына ошондуктан сыноо кылып эрип берди. Аллах сыноо жашоо кылып өзү көрүнбөй койду. Өзүнүн бар экенин билдирип туруу үчүн баарын жаратып койду. Өзүнүн бар экенин билдирип, баарын көргөзүп, аларды кызмат кылдырып койду. Азыр эмнени гана караба, кайсыл тарапты гана караба, жөнү жок, себепсиз жаратылып калган нерсени көрбөйсүң. Ар бир жаратылган нерсенин кандайдыр бир чоң мааниси бар. Бул жаратылган нерселерде Аллахтын керемет белгилери бар. Мына биз ушул белгилерди аңдап көрө алабызбы? Аллахтын жараткандарынан ар бирин карап, андагы сырларды, белгилерди көрө алабызбы? Андагы кереметтерди көрө алабызбы? Же биз көзү бар сокурларданбызбы? Кулагы бар дүлөйлөрдөнбүзбү? Көзү бар бирок көкүрөгү сокур болуп калгандарданбызбы? Ооз менен эле кудайлаган эки жүздүү адамдарданбызбы? Чындыгында адамдын колунан эч бир пайда келбейт. Аллах Таала адамдарды мага ишенем десин, мен Кудайга ишенем деп оозу менен айтсын, оозу менен жайгарсын деп жараткан эмес. Аллах Таала адамды сыноо үчүн жараткан. Адамды жаратып, өз эркине коюп, жана мөөнөтү бүткөнчө чектелген убакыт берип, оозу менен сүйлөгөнүн эмес, жасаган иштерин көрөйүн деп, мен ишенем деп айтып койсо болду деп жараткан эмес. Кылган амалдарын көрөйүн деп жараткан. Аллах Куран аркылуу эскертүүлөрдү берген, пайгамбарлар аркылуу жол көргөзүп берген. Кыл деп кыйнабай тандоо берип койгон. Анткени бул сыноо жашоо. Мунун баарысы бир гана сыноо үчүн. Убакыттын өтүп жатканында белги бар. Ал зымырап билинбей өтө берет. Ал убакыт азайып отуруп бүтөт. Ушул берилген убакытты туура пайдаланып кал. Бул убакыттын бир секундасы да артка жылбайт.
бир гана зымырап өтүүгө шашат, бир гана түгөнүүгө шашат. Убакыт түгөнүүчү. Бул сыноо дүйнөгө жөн эле каалаганын ичип жеп жүрө берсин деп жараткан эмес Аллах Таала. Ишенеби, ишенбейби, тияка да баспай, бияка да баспай, орто жолдо эч нерсе кылбай жүрө берсин, эмнеге жашап жүргөнүн билбей жүрө берсин деп жараткан эмес Аллах Таала. Аллах Таала эч бир нерсени максатсыз жаратпайт, жана максатсыз жараткан эмес бул дүйнөнү, адамзатты. Аллах Таала берген эркиндикти, эч кимге бербеген эркиндикти ким кандай пайдаланып, эмне иштерди кылат экен деп сынап көрүү үчүн жаратты. Ошол үчүн адамды эркин койду, эмне кылаар экен деп убакыт берди. Убакыт өтүп жатат. Бул сыноо жашоо, бул жалган жашоо. Бул жашоонун бүтөөрү бар. Албетте бул сыноо бекеринен эмес. Сыноодон кийин чыныгы жашоо башталат. Сыноо бүткөндөн кийин адам сурак берет. Аллахтын улуу соту сурак күнү күтүп турат алдыда. Бул дүйнөдө каалаганын кылып, каалагандай басып, каалаганын ичип жеп, каалаганын сүйлөп, бирөөгө жамандык кылып, күнөө иштерди жасап, аягында жөн эле жашоо бүтүп калбайт. Кыямат кайым деген мына ушул күн. Бул күндөн эч ким эч жака качып кутулбайт. Бул сыноо жашоодо баардык кылган иш-аракеттер үчүн жооп берүүчү күн бар алдыда. Ал күн өтө оор, өтө коркунучтуу күн. Күнөөкөрлөр үчүн жан чыдагыс азап күтүп турган күн ал күн. Кыямат күн, сурак күн. Күнөөкөрлөр үчүн түбөлүктүү тозок оту күтүп турган күн. Ар бир кылган ишке жооп берүүчү күн. Ошондуктан күнөөкөр болуудан сактаналы. Эртеңки сурак күнүнөн коркуп, эсибизге келели. Аллах берген убакытты, Аллах берген эркиндикти туура пайдаланып калалы. Мунун баары Аллахтын сыноосу. Аллахым мага намаз окууну насип кыл деп коюп эле башка жумуштарды кылып жүрө бербейли. Бул жөн гана шылтоо, бул деген жөн гана жалкоолук. Курсагың ачкан кезде тамакты насип кыл деп эле жейбиз. Ал эми намазга келгенде насип кыл деп жүрө беребизби? Видеону даярдаган Шындык ТВ каналы. Ал эми бул видеого лайк басып, каналга катталганыңыз үчүн сизге терең ыраазычылык.